Каспий деңизи көпчүлүктүн назарында. Серепчилердин пикиринде, аймак ири ресурстук мүмкүнчүлүктөрүн айтпаганда, эл аралык унаа коридорлорун байланыштыруучу тогоого айланып келе жатат жана континент аралык байланыштар системасында да маанилүү ролду аткарат. Деңиз жээктеринде жайгашкан баардык беш мамлекет өз ара эффективдүү соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө кызыктар. Аны менен катар шериктештиктин башка аспекттери да көңүлдөн тышкары калбайт дешет серепчилер. Актауский саммит — это очень хороший. Актау саммити Казакстан үчүн өтө жакшы жарнама. Аны менен бирге Маңгыстоо аймагына инвесторлорду тартууда да зор салымын кошот. Себеби инвесторлор укуктары корголгон, баардык эрежелер жакшы сактала турган жерге гана инвестиция салышат. Каспий деңизинде биологиялык жана суу тең салмактуулугун сактоо. Бул жумушту Казакстан, Орусия, Азербайжан, Түркмөнстан жана Иран өлкөлөрү бирге аткарат. Бүгүнкү күндө биологиялык фондду сактоо өзөктүү багыттардын бири. Баардык мамлекеттер суу айдыңынын стратегиялык маанилүүлүгүнө ылайык иш аракет жасоого кызыктар дешет адистер. Каспий является уникальным водоемом, и около 90% осетровых. Каспий деңизи өзгөчө. Осетр тукумдуу балыктардын 90% ошол жерде. Ошондуктан ал жерде экологиялык режимди бузбоо өтө маанилүү. Жылда ар бир өлкө браконьерлер менен күрөшүү иштерин жүргүзүп турат, биргелешкен операциялар да бар. Ежегодная операция по борьбе с браконьерами, осуществляются и совместные действия.